Assalamu alaikum, hurmatly mekendeshler, amansızlarby, tinchsizlarby. Ana bugün Xudo xolasa 10-mart Moskvadagı bir top qarlar erip içine bir жылуулуктар kelip kaldı. Men köpten beri internetke çıkpay attım bile. Tugandar baykaşımda jakşı özgörүүлөр bolup atıptır. Bardык taraptan bolup atıptır özgörүүлөр. Kebir insanlar özünün kursunu almıştırıptır. Misal için Orozayın boyunca Orozayın kayra geliptir. Endi görgön videolardan men şunday düşündüm de. Misal için bu ожидаемый variant ele dep oyloyum. Misal için men için absolutno kızıgı jok kim menen bolot, kimnin politikasyny koldoyt. Şoň üçin Kırgızstan'a mekenge güygen adamlar daima şu söz menen bolawu, iş menen bolawu çygylyp mekenge biraz bolsa dagı özünün jardamын keltirgen insanlar bolsa ошолор менен тилектеш болгонун менимче эң жакшы нерсе. Анан баягы болуп аткан нерсени дагы көрмөксен болуп, же болбосо билген нерсени да билмексен болуп, баягы айтмакчы жакшысын жашырып, жаманын ашырып дегендей бир ушундай типтеги инсандар дагы бар. Мүмкүн булар кандайдыр бир заказ аткарат, билбейм, бирок же натурасы ошондой иш кылып, мындай кандай десем, буларды мен мындай калыстык акыйкаттыктан тайган, өзүнүн бир жеке мындай кыска түшүнүгү менен рассуждение кылган адамдар деп түшүнөм да. Ошон үчүн мен ушу жаңылыктарды карап көрдүм. Аябай жакшы нерселер болуп атыптыр. Мисал үчүн Камчыбек Ташиев айтты эле, что экинчи этапта бир топ өзгөрүүлөр болот деп. 3 этаптан турат деген. Экинчи этабында ушундай өзгөрүүлөр болсо, анда 3-чү этабы чыныгы элдин түпкү оюнда аң сезиминде жаткан ошондой мыйзамсыз көрүнүштөр менен байыган, ушундай бир мыйзам бузган, же болбосо бир ошолордун кандай десем, ушу кудалашып кеткен, биздин кыргыз мамлекетинин оңолушуна түздөн түз тескери таасир бере турган, же болбосо ушу оңолуш үчүн ушу дайыма жолтоо болуп, ушундай бир мындай деп айтсам, ошол уур кескилердин бир сеттери кыргыз мамлекетин өнүктүрүүгө сөзсүз түрдө тоскоол болот. Себеп дегенде алар бардыгы жегиштер, ичкиштер, булар бири-бирин колдойт. Эгерде бир жерден жарака кеткен болсо, алар ошону көпчүлүктөшүп, кайра ошо ордун толтурууга аракет кылышат. То есть булардын ичинен эч бир инсан жапа чекпеш керек, эч бир ууру камалбаш керек. Тем самым, значит, булар өз канча жылдардан бери кылып келе жаткан ошол кылмыштуу дүйнөсүн мындай жыргап каалаганын кылып жашай беришине жакшы өбөлгө берет да. Ошон үчүн буну
bir gana men başta da aytıp kelgem, bir gana hukuk korgоо emес, bir gana Садыр Жапаров эмес, bir gana Ташиев же болбосо прокуратура, ошон үчүн эл дагы туура түшүнүү менен ушул бийликке мындай жапатырмак жакшы жардамдарды бериш керек. Эми компетенттүүлүк жагынан биз эми болгону ошо компетентный органдарга болгон информацияны, болгон жардамды, жарандык мындай жарандык укугду колдонуп, мисалы үчүн баягы орустарда айтып коет, гражданский позиция деп коет, ошол өзүбүздүн позицияны мындай активдүү көрсөтүп, биздин укук коргоо органдарга жакындан жардам беришибиз керек. Мен мурун деле айтып келип аткам, дагы колдойм. Мен бирок чын айтсам, мынчалык өзгөрүүлөр болбойт, эми болот, эми мындай тандалма бир баягы көз көрсүнүүсүн кылат, бирок на самом деле эми баягы болот деген ойдо анык болбосом дагы где-то бир ушундай ойлордо жүргөмүн да. Анан эми болуп жаткан экинчи этаптагы өзгөрүүлөр бул көп нерседен кабар берет. Бул конечно жакшы нерсе. Анан кийин ким Атакам Кимсанбаев жөнүндө дагы мен өзүмдүн ойлорумду айтып келгем. Мен бул жолу дагы айтып коеюн. Мен Атакам Кимсанбаевдин тажрыйбалуу экенине шегим жок. Ошондой сабаттуу экенине дагы шегим жок. Ооба, бардыгы жакшы. Эми менин ички оюмда бул Атакам Кимсанбаев коррупцияга мындай малынган же бир ушундай бир жигит, ушундай бир инсан деп айтууга мен такыр мындай ага себебим жок. Но однако эми мындай жөнөкөй жаран болсо бул билинбейт да. Мисалы үчүн аттуу баштуу ошол эми чоң гана кызматтарда иштеп келген, акыркы мезгилде мынау фракциянын жетекчиси болуп, ошо депутат болуп иштеп жүрүп, мени бир гана ушул кыйнап жүрдү да ушул вопросчу. Мейли эми баягы мекен үчүн эмнени гана кечпейсиң да. Жеке жашооңдо мамилеңер келишпесе, мындай жактырбасаң, сен чайга чакырбай эле кой, ал чакырса сен барбай эле кой. Болду. Бирок мекен үчүн биригишиңер керек. Мисалы үчүн буга эми алыс барбай эле, муну кечеги баягы 10-жылдагы өзбек, кыргыз арасында чыккан ошондой эми согуш деп коелу. Ошол мезгилде и так, например, мурун бөлүнчүбүз түндүк жактагылар бизде сарттар дечү, хотя кыргыз болсок деле, биз болсо түндүк жактагыларды аркалыктар дечү элек. Эми баягы бекечиликтен айтор бир шылтоо болот го негизинен, бирок жек көрүү эмес. Ушундай делениялар болчу. Кызматка орношуп атканда дагы жок, бул түндүктөн, бул түштүктөн болбойт андай деп. Короче, жат-жатына мындай түз болбосо дагы кыйыр тартышуулар болуп келген. Бирок 10-жылы кыргыздын башына ишкөндө эмне болду? Түндүгү деген жок, түштүгү деген жок, бардык жерден бирикти. Бул кыргыздын эң бир мындай кандай десем, менимче эч бир мамлекетте жок ушундай бир биригүү да. Буну келечекте көрө билген, колунан бир нерсе келе билген ушундай бир жокер, болсо бир айбаттуу, кайраттуу инсандардын гана колунан келе турган бул биригүү да. Кечирим дагы ошондой да. Ошондой инсандардын колунан келет. Мен, к сожалению,
Атахан Кимсемаевичтен мындай нерсени көрө албадым тууганда. Мен көрө албадым, ооба кыйын болуп атты. Мен мындай айтайынбы? Садыр Нуркожоевич менен Садыр Нуркожоевич кызматка келгенде мен баштап билем да, мындай колдоп жүргөнбүз. Анан мен өзүнүн интервьюларында деле бар, биз аларга бардык, буларга бардык, Ташиев экөөбүз түнү менен кай жерде жолугушалы дедик. Булар эмне эптеп Кыргызстанда тоноп калайлы, же болбосо жеп калайлы деген ниеттеби? Жок. Bir kандай bir edinamçılıklar izlegen de şunu bir mümkünçülük bolup kaldı, şunu mamleketli bir oňup keteli degen tarzda barışka. Bardığıyla barganda makul dep, ondan keyin ertesi günü jol bolsam giyinele aynyp ketip atat dep, bundagı Nurkojоевтун köp interwýularyndan saňar bolat. Значит, eskiçe түшүнүк менен айтканда как-то не договорились, да? Мне не договариваться это. Кто кому должен. И мне бул мекен үчүн кандайдыр бир расчет керек. Мен ушуну түшүнбөйм да. Значит, бул жерде расчет кереги жок. Мисал үчүн мен бирөөнүн ордуна өзүмдү кое албайм, бирок ошентсе дагы бир мисал катары мен şunu keltirip ketkim kelet da. Egerde Кимсемаевичтин ордунда болсом, meni hiç nerse toktata almak emes. Hiç nerse. Hem boldu, hem prezident boldu, makul, şaylandı, bitti, şö, davay. Anan mama geldi, jol bolsa men özüm barmadım. Misalga, buna men kolman geletdi, men az bu köpü bilesiňer tugandar. Пожалуйста, şuan bir meken üçün bolsa men özüm salonumda koşayın. Bирок алдынан айтып коёюн тууганда. Алигинде жеме, ичме, коррупция тиги бу нерсени мага сунуштабагыла, менден аны күтпөгүлө. Мен аны жөнүндө колдой албайм. Эми өзүнүн позициясын билдирип коюш керек да. А так эмне кылсаңар ошого отвечать все равно вам. Но мен ал оюнуңарга кошулбайм. Эгер таза жумуш болсо, кайсы бир жагын тартып бериш болсо, пожалуйста, мен тартып берейин. Макул, мекен үчүн. Жок, ушундай сөзгө барган жок да. Эми кичине бир аз түшүнүктөрдө калып каласың да, кээ бир инсандар ошо эң жогорку рангда туруп гана кызмат кылабы. Же болсо директор болуп, же болсо аким болуп, же губернатор, же президент болуп гана bir ilgi жакшылык кылабы. Туганым, sen sugatçı bolсоң дагы, ошол мезгилде чык. Ошол мезгилде канча гектарга су коёсуң, канча мен билбейм судун агымын ошондой коёсуң. Нормаңды кылып кой. Sen когда уже норма менен иштесең, бул дагы өзүнчө бир салым. Men misal keltirip atam da, эми ошон үчүн мен Адахам Кимсемаевич жөнүндө чындыгын айтканда ушунусуна эч түшүнбөдүм. Такыр түшүнбөдүм. Же бул киши Кыргызстандын өнүп кеткенин көрө албайбы, же популистпи, же провокаторбу, иши кылып түшүнө албадым да. Эгерде андай болбой турган болсо, Адахам Кимсемаевич эми баягы улуу биздин мамлекетке өзүнүн салымын салып кеткен инсандарды атабаш керек да.